Мен саткан кулова кыял ошо Корумду айылынын тургуну. Үй бүлөбүз менен 5 жылдан бери ушул жерлерге мөмө жемиштерди органикалык жол менен өстүрүү менен алектенебиз. Бул карагаттар ошо табигый органикалык жол менен өстүрүлөт. Гумус салынат астына, өйдө жакта ошо гумус өз кайра иштетебиз. Ошо түбүнө ошол менен удобрение болот. Ашыкча химикаттар жок, табигый жол менен өстүрүлөт. Суу тартыштыгы азыркы климаттык өзгөрүүлөргө байланыштуу суу тартыштыгы жаралууда, ошон үчүн дагы бул капельное орошение сууну 80%га чейин үнөмдөп берет да. Ушул өзүбүз өстүргөн мөмө жемиштерди кайра иштетип, варенье, джем, повидло кылабыз. Сезон учурунда өзүбүздүн үй бүлөбүз, балдарыбыз менен андан сырткары дагы бир үй бүлө бар, аял күйөөсү, анан бир 4 кыз 6 киши менен иштейбиз. Мурдагы жылкы көлөмүбүз бир 8 тонна болгон, былтыр 22 тонна общий чыгардык. Таза кошулмасы жок кылып, сапаттуу кылып чыгарып беребиз. Элдик банктан ушу органиканы өнүктүрүү программасы боюнча 3 миллион алганбыз 2025-жылы. Ошо мурун болсо биз жемиш боюнча эле сатып ичебиз да, азыр болсо кайра иштетип сатканда өзүмдүн экономикалык абалым более турукташты да. Баягы бизнесибиз, жаңы баштап аткан бизнесибиз турукташканга льготный кредиттин салымы чоң болду. Буюрса ошо азыркы иштетип аткан цехыбызды кеңейтип, заманбап жабдуулар менен камсыз кылып, автоматташтырылган мини завод ачалы деген максатыбыз бар. Буюрса ошол максаттарыбызды дагы Элдик банк менен ишке ашырабыз деген үмүтүбүз бар.